Рахмат, Уланбек Абдулазизович. Жерлерди на каких условиях берип атабыз? Аренда берилип атат, канча жылга деп? Мисалы Бишкек шаарында. Урматтуу Эрбек Жолобек, мына бул жерде жана мен маалымдагандай, бул жергиликтүү бийликтер жана Россиядан өкүлчүлүктөр келген, агартуу министринин орун басары баш болуп, бул жерлер азыр берилген арендасы жок. Биз жактан салым катары берилип атат. Себеби дегенде бүт каржылоосу, бүт жабдуулары Россия Федерациясынын өкмөт тарабынан болгондуктан бул ошол жактан бул бүтүп курулушу бүткөндөн кийин мына биринчи 3 мектеп мен айткандай Бишкек, Баткен, Каракол шаарында мектептер бүткөндө буну Кыргызстандын балансына өткөрүп беришет. Биринчиден сөзсүз түрдө чоң ыраазычылык, бул билим берүү системасына абдан чоң жардам болот да. Анан сураныч бар да, айрылуу катмар бизде билесиздер. Жеңилдиктер берилеби деп ушуну Газпром боюнча да суроолор көп болуп атканда, бул жерде кандай болот? Туура айтып атасыз. Бул жерде окутуу бекер. Ошол эле мезгилде жанагы мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга да каралган. Бүт окуу процесси бекер жүрөт. Все, рахмат.